Балдарыңды самап келер ар кайда. Балкыбыздын дамы кетпейт таңдайдан. Ата энемдей тосот жайып кучагын, айланайын алтолорум калдайган. Көркөм жерсиң, суктанышсың, карашсың, ыйык мекен, бейиштөгү жаннатсың. Көл элдерге атың калган айтылып, Кара Кулжа, Кара Кулжа, көңүл кушу түшкөн айкөл Манастын. Баасы кымбат топурактын таштында бир өзүңдү таалайм да, бактымда. Досторум, кайсыңдейм отурат, кудай кааласа, элдер. Рахман Рахим, жылыбыз жакшы жылдарда болсун, тосуп мына аппак сонун чачы эле жолу салынып өстү кудайым. Москва жергесинде жүрсөк да, кыргыздын салтын унутпай, чогун улап, мынадай ушул аксакал айымдар, мына Запар айым ушул буудайларды өз колу менен өндүрүп келди. Кандай сонун! Ушул сага Алла Таалам баракат айыз берсин, ар дайым сага ыраазычылык. Рахмат, досум, ушинтип элдин кызматын кылып, эл үчүн дайым жакшынакай кызмат өндүрүп келипсиң. Жаңы жылдар жакшы жылдар болсун, нооруз майрамдар кут болсун, элибизде тынчтык болсун, баарыбыз ушу майрамдарыбыз майрам боло берсин. Аябай сонун өндү. Биз ойлогондон да башкача өтүптүр, э. Аябай абдан сонун болуптур. Жаңы жыл кут болсун! Жаңы жылда молчулуктун, кеңчиликтин жылы болсун, тынччылык, элибиз тынч болсун, жерибиз тынч болсун. Анын катарында биз аман бололук. Жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун. Биздин бүгүн мына жыйналып отурганыбыздын себеби Кара Кулжа районунун Ноорузга карата сүмөлөгү болуп жатат. Ушул сүмөлөккө биз азыр элдерди күтүп отурабыз. Ушул кандай ниет кылсак, ошол ниеттерибиз аткарылып, ушул 23-жылыбыз токчулуктун, молчулуктун, кеңиричиликтин, берекечиликтин, деги эле тынччылыктан, эл жерибиз жаман кырсыктардан аман болуп, тынч жүрөйлү, тынч болойлу. Баардыгыңарды Нооруз майрамыңар менен куттуктап кетем. Ушу тынчтык болсун, баарыбыз тапкандар берекелүү болсун. Бүгүн аябай сүйүнүп, кубанып, мына Кара Кулжа асыл зат айымдары, Кара Кулжа коому сүмөлөк өткөрүп атабыз. Ушул бүгүнкү каалоо тилектерибизди айтып, ошол тилектерибиздин баарын Кудайым орундалсын, тынч болойлу баары. Досума рахмат чоң. Бул буудайды жакшы ниет, жакшы ой менен, ушу элибизде токчулук болсун деп, жаңы жылыбыз, мына мусулмандардын майрамы, Нооруз майрамы. Өзүбүз талаа түздө Москва жергесинде болсок дагы, биз кыргыз элинин каада салтын эч качан унутпай, өзүбүздөн кийинки өсүп келе жаткан муунга жеткизели деп, мынантип жакшынакай кылып буудайларды өндүрүп, биз ошол мына бул досумдун ак өргөсүндө бүгүн Кара Кулжа коому, Кара Кулжа коомунун алдындагы асыл зат айымдары тарабынан сүмөлөк уюштуруп кайнатабыз. Кудай кааласа, сүмөлөгүбүз ак жолтой болсун, жылыбыз токчулуктун жылы болсун, дайым жакшы санаалаштар, эли журтубуз тынч болсун. Рахмат. Ниеттерибиз кабыл болсун, орундалсын баары. Кызы жалаң жаштарды жетектеп, көптөгөн нерселерди өткөзөт, иш чараларды. Бисмилля рахмани рахим. Мына биздин сүмөлөккө деген буудайыбыз. Ниетиңи айтып аласыз. Эли журтубуз тынч болсун. Элибиз аман болсун, журтубуз аман болсун, ар бир үйүбүздө бакыт, таалай, токчулук, молчулук болсун. Ойлогон ой максаттарыбыздын баардыгы ишке ашып, Алла Таала ниет кылган тилектерибизди, дубаларыбызды кабыл кылган болсун. Жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Биринчи жолу болсун. Элибиз тынч Бала болсун, чакабыз менен. журтубуз тынч болсун, балдар тынч болсун, баардыгыбыз тынч болойлу. Сүмөлөгүбүз ак таяк жүздө болсун, а? Ушул кафең дагы ушу сүмөлөктөй буундайдай эле чачырап эле жүрө бер. Мына борсук кайтма, ошол боюнча салынды. Муну оңдоп эметтим эле да. Кырсык деп күлдүрүп атам. О, досум, ыраса салынып атышат. Ошондой. Бөлөк балдардын. Жакшы өсүптүр, 2 күндө өндү. 2 эле күндө. Майса жакшы өнүптүр, бирок аябай жакшы өнүптүр. Акасын алсаңыз. Аябай жакшы өнүптүр. Куттап атат биздин аксакалдар жамааты эфирде. Эки үтүктөлбөдү да, ошол кийимдер үтүктөгөн. Ону үтүктөп койсоң, баары тырышат. Ушундай жакшынакай 21-март Нооруз майрамыбыз келатат жакында. Ошого карата ушундай сүмөлөк уюштуруп, шайыр апалар жана Кара Кулжа айылынын жалпы жамааты, ыраазычылык баардыгыбызга. Алла ыраазы болсун. Столду коюп. Эки жакты карап окшойт. Тамак даяр болуп калыптыр. Мына жакшы. Тарта эле экенсиңер, э? Азыр чоң экен, эле тартылат. Үч жолу тартабыз. Үч жолу тартсак, суусу көбүрөөк болот да. Көбүрөөк чыгат. Майында болот. Өзү дагы анан мынасы аябай көп да, май эмеси. Таарында. Кийип чыгабыз. Бул сүмөлөк үчүн дарайланган буудай өндүрөбүз. Бул буудайды өндүрүүнүн жолдорунда биз биринчи буудайды өнөбү, өнбөйбү, биз ошол жагына көбүрөөк көңүл буруп, ысык суу менен жууп, тазалап, бир эки, үч, беш, алты жолу ашыкча өзүнүн ашыкчалары качан сууга калкып чыгып алып кеткиче, тазалангыча коебуз дагы, тазалап жууп туруп, анан ысык сууга бир күн кечке сууга тойгозуп коюп коебуз. Анан сууга тоюп, бул өзү көөп, жапжакшынакай болуп чыккандан кийин, бир күндөн кийин суудан чыгарып алышыбыз керек. Болбосо бул суу көбүрөөк турса, башкача жыт болуп же болбосо өнбөй коюшу мүмкүн. Бул буудайды суудан чыгаргандан кийин атайын мен мынандай подносторду сатып алып магазинден. Эми биз бул жерде Москванын шартын бар жогубуз эле түшүнөбүз, квартирадабыз, квартиранын шартын түшүнүп, атайын ушундай подносторго чука кылып жаткызып, күнүнө эки маал ысык суу куюп турабыз. Анан бирок жакшы буудай, Өзбекстандыкы дегенден алгам, анан аябай сонун өндү. 3 күндө, 2,5 күндө мындай болуп, сонун болуп, сүмөлөккө даяр болуп өндү. Сонун, баардыгы бир калыпта, аябай жакшынакай өндү. Кудай кааласа, ниет кылып, биз ошо Нооруз жакында, мына орозо келе жатат, ыйык орозобуз. Ошо Ноорузда ошол сүмөлөктү жакшы ниет кылып, тилек кылып, жакшынакай кылып кайнатабыз. Аны тартып, буну андан кийин аябай жол жобосу менен жети токоз салып, ата бабаларга куран окуп, дуа кылып өзүбүзгө, анан кийин кадимкидей сүмөлөктү бышырабыз. Азыр баары жогу даяр, мына. Аябай душмандын башы тышкары дейт. Ушинтип билинбей, мынакей жазыбыз дагы келип калды, Алла буюрса, жаз майрамыбызда. Жаз майрамында дайым Нооруз болуп, ата бабалардан калган майрам экен. Ушинтип бүгүн Ноорузга да келип отурабыз. Алла Таала ушуга насип кылганына шүгүр. Мынакей майсабыз болсо абдан сонун өсүптүр, жакшы адамдардын колунан жеңил, жакшынакай болуп, тарпайып, жакшына болуп өсүптүр. Аябай жакшына болуп өстү, бир жакшына болуп өсүптүр, Аллага шүгүр, аябай сонун өсүптүр. Жылыбыз жакшы болот экен. Жылыбыз аябай баракалуу, жылыбыз аябай баракалуу, кирешелүү, мол түшүмгө бай, ушунданып жакшы жыл болот экен. Кудай кааласа, ушу баарыбызга пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, өтпөс өмүр берсин, кең дөөлөт берсин, жакшылыгыбыз аябай көп болсун, ден соолугубуз чың болсун, ар кимибиздин үйүбүздө бакыттын шамы жансын. Кудайым ушу тилектерибизди кабыл кылсын, ар дайым айдан аман болойлу, жылдан эсен болойлу. Кудайыма ушунчалыгына шүгүр дейлик, баарыбызда ынтымакчылык, ыйманчылык болсун, ушу жакшылыктарыбыз көп болсун. А ушу буудайдай бутактап, тарыдай тартактап, чөжөдөй мөмөлөп, чөмөлөп, аябай Кара Кулжа өнүп өсүп кетели майсабыз. Сонун, баракалла. Биздин Кара Кулжа коомунун алдындагы асылзат айымдарынын төрайымы Айымкан эжеге да сөз берип коелу. Каалоо тилек эми. Эми баарыңыздарды Нооруз майрамыңыздар менен. Майрамыбыз кут болсун. Зайнаш эже айтып кеткендей, ошол ушул жылыбыз мол болсун, берекелүү болсун, тынччылыктын жылы болсун, тилеген максатка жетели, асманыбыз ачык болсун, ошо молчулук болсун, жакшы күндөрдө жүрө берели. Сатар эжеге рахмат, мындай жакшынакай кылып бизге дап-даяр кылып берди. Ошо оомийин, баардык тилектери кабыл болсун. Жылыбыз жакшы жылдардан болсун, мусулмандардын майрамы келе жаткан неме, орозобуз кабыл болуп да. Мына орозо менен нооруз айы туш келген, ушунчалык мен ырахаттанып сүйүндүм. Эки майрам бир келиптир, мына Кудайымдын бергени да. Баягы эки куда бир келсе, Кудайымдын бергени дегендей. Жети токоч мынадан алдын үч жолу 21 токоч бышырып алып да өзүбүз, анан кийин унду кууруп алып, анан тартканды баштайлы. Биз настап мына кызматта турабыз. Мынантип айткан, мындай кылып ниетиңерди аябай бул деле. Бакал алып кел. Келбейсиңби, Гүлберем? Кана, Гүлжан менен чыга. Согуш болбосун, токчулук болсун, жакшы күндөр болсун. Эме эмне болуптур, жууруптурбу? Эсен аман ойноп жүрө берели, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, алдыңкы мамлекет. Өзүбүз эми кала түзө жүрөбүз, тынч бололу, бала чакабыз тынч болсун. Кыргыз элине Ырысбай Абдыкадыровдун небереси, өзүнүн Насип мырза сүмөлөккө ниет айтат. Ошол бүгүн Кара Кулжалык туугандарыбыз менен биргеликте, асылзат айымдар менен биргеликте, биздин Кара Кулжа сулуу айымдарыбыз менен биргеликте сүмөлөгүбүздү баштайын деп турабыз. Ушул жылы жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун, э. Ой, азамат, аябай жакшынакай болду биздин. Колуңарга ниет кылганчы, бисмилля рахмани рахим. Биздин Кара Кулжанын коомунун төрагасы Залкарбек мырза, пресс катчыбыз Рустамбек мырза. Жер айрылып, чөп чыгып, жерин айрылып, сүт чык деп коелу. Молчулуктун жылы болсун, а. Коомубузга да береке кирсин, Кара Кулжа коомуна. Жакшы ниет, жарымыбыз жакшы ниет кыла берелик. Амин. Аманчылык, тынччылык болсун, ушу жакшылык күндөрдө ушинтип башыбыз биригип, жакшы амалдар жасап жүрө берелик, э. Оомийин. Куш келипсиңер. Жана ошондой эле Кара Кулжа коомунун алдында түзүлгөн асылзат айымдары мынантип жакшынакай сүмөлөккө буудай өндүрдүк. Ушул сүмөлөккө биздики жакшынакай каалоо тилегин айтып, ошол бышырышам деп, биздин Кара Кулжанын уулу, кызы, ошондой эле Ак Тилек тобунун көркөм жетекчиси Данияр мырза да сөз. Рахмат, урматтуу туугандар, мына бүгүн биздин Кара Кулжа райондук коому жана коомдашкан асылзат айымдары уюштуруп, бүгүн 2023-жылдын Нооруз майрамынын тосгон астында турабыз. Мына эжекелерибиз ак жоолуктарын кийип, улуттук формаларды кийип, жакшынакай болуп, мына буудайларды өндүрүп, абдан жакшы аракет кылып атышыптыр. Анан быйылкы 2023-жылыбыз жакшы жыл болсун, ушу буудайдай абдан сонун болуп өнүптүр, ушундай өнүгүүнүн жылы болсун, жакшылыктын жылы болсун. Дайыма ушундай жакшылыктарда бирге болуп жүрө берели. Нооруз майрамыңыздар кут болсун. Сиздерге абдан чоң рахмат ушу уюштуруп эжекелерге. Ден соолугуңуздар болсун. Дайыма ушу өнгөн буудайдай өнүп жүрө берели. Жакшылыктар болсун, каалоо тилектер ишке аша берсин. Рахмат, майрамыңыздар менен сиздерге да чыгармачылык ийгилик. Мына кафеңизде дайыма ушу адамдын буту үзүлбөсүн. Ооба, күндүр канча күтсө сунча кут кирсин. Нооруз майрамын тосуп отурабыз. Мына жүрүп, элим ошо жалпы кыргыз элимде. Келген Нооруз майрамы менен куттуктайм, жаз майрамы менен куттуктайм. Ушу жазда жылуулукту, сулуулукту, жаштыкты каалайм. Баарыбыз бар болойлу, бир болойлу, бүтүн болойлу, эч жакка жамандык көрбөйлү. Ушул Кудайдын Сүмөлөгүбүз мынакей аябай жаз келип жакындап, жакшынакай Нооруз майрамы келип, ушул сүмөлөктү ушундай сонун кылып өстүргөн, өндүргөн досубуз Зафарга рахмат чоң. Ден соолугуң болсун, алтыным, элге ушундай кызмат кылып жүрө бер. Баарыңардын майрамыңар менен, жаз майрам, Нооруз майрам, жакшы жылдарда жакшы ийгиликтер болсун. Рахмат, майрамыңыздар менен. Майрамыңар. Сапар эже, ушу алтын колуңуз дайыма, жыл сайын эле, дайыма эле сиз ушинтип кудайды өндүрөсүз. Бул бизге неме болуп калды, көнүмүш адат болуп калды. Запар эже мына быйыл да жакшынакай ниет менен кудайды өстүрүп, ушу Кара Кулжанын асылзат айымдары үчүн ушундай дайыма күчү, дайыма биз үчүн дайыма ушундай колун сунуп турат. Рахмат сизге, эки дүйнөдө сизге бактылуулукту каалайм. Рахмат, жалпы эле эсен бололу. Жалпы эсен болойлу. Кыздар, бүгүнкү Нооруз майрамыңар кут болсун. Мына, кудай кааласа, Нооруздун башы аты болуп атат. Кудай кааласа, ушу буудайдай көбөйүп элечи, жакшынакай болуп жүрө эле, ынтымак болойлу, тынчтык болсун заманыбызда. Асылзат айымдардын атынан сага чоң ыраазычылык билдиребиз баарыбыз. Сизге чоң чоң рахмат. Мактанчы коңшубуз, ишенбиз да. Сүмөлөккө болуп турайлы. Сүмөлөккө эң сонун кандай тилегин айтат. Бул биздин Шайыр апабыз, Кара Кулжа коомунун алдында түзүлгөн Шайыр апалардын активный мүчөсү, мотору Чолпон айым. Сагын, сен өзүң сүйлөп коеюн. Урматтуу замандастар, урматтуу жигиттер, урматтуу кара кулжалык бир туугандар, мына бүгүн улуу майрамыбыз, улуу ушул Рамазан айында коштоп келе жаткан ушу чоң майрамдардын бири Нооруз майрамын алыста болсок дагы өз жерибизден ушул демилге кылып, биздин мына Кара Кулжа коому жана асылзат аялдар кеңешип биригип, өздөрү ушунчалык демилгелеп, ушул уюштуруп аткан сүмөлөктүн үстүндө турабыз. Кудай буюрса, ушундай сөз бар баягы: жери айылып чөп жык, жери айылып сүт жык деп деген бир жакшы сөз бар. Ушундай мына биздин сүмөлөккө даярданып, мына ушул сүмөлөктү биздин ушу Запар эжебиз баш болгон, Гүлмир эжелер, мына биздин кыздар баардыгы ушундай тике туруп, асылзат айымдары, төрайымы биздин Айымкан, ушуларга уюштуруп атканы жана биздин төрагабыз ушу Залкар, ушуларга чоң терең ыраазычылык. Мен ушул маданий бөлүм жетекчиси катары ушул биздин ар бир майрамыбыз көрктүү, ар бир майрамыбыз шаң, ушундай болсун. Элибизге, журтубузга тынччылык, кыргыз элине тынччылык, биздин Кара Кулжа элине, биздин кызмат кылган кыздарга деги эле ушул бүгүн келип тилек айткандардын баардыгы тилеги орундалсын. Бар болуңуздар, майрамыңыздар. Саламатсыздарбы, кутмандуу Кара Кулжа, кадырлуу элим! Сиздерди мына кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм баарыңыздарды. Илгертеден ата бабаларыбыздан калган нерсе бул. Ошону ушул дала жеринде, ушу Москвада жүрсөк дагы, өз элибизден, өз жерибизден алыс жүрсөк дагы, ушундай кылып, мынтип буудай өндүрүп, сүмөлөккө даярданып, бул деген нерсе эң жакшы нерсе. Бул деген нерсе токчулуктун белгиси, эң биринчи токчулуктун белгиси. Анан кийин бул деген ынтымакчылыктын белгиси, экинчи ынтымакчылыктын белгиси. Ушундай ар дайым ортобузда ушундай ынтымак болоюн, ынтымакчылык болсун. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Анан дагы бир айта кетчү нерсе: баарыбыздын, биздин мына мигранттардын ар биринин бул жүрөгүндөгү бул каалоо, тилеги бул нерсе: элибизде тынччылык болсун, өлкөбүз өнүгүп өссүн. Биз дагы ушул как неме, Кыргызстандын гражданини катары өз элибизге, өз жерибизге барып, ошол жерден өзүбүз бизге бир ырыскы айтып, ошол жерден ушундай кылып буудай өндүрүп, Нооруз тойду өткөрөйлү, кудай кааласа. Запар эже, сизге өтө чоң рахмат. Чоң рахмат. Баарыңыздарга рахмат. Тойлор той боло алсын. Гүлжан эже, мына деги эле баарыңыздарга терең сөз жок, сөз жок ушул. Кудайым, ушу бул майрам кечиримдүүлүктүн майрамы. Өткөн кеткен каталыктар болсо, кечиришели, баарыбыз ынтымакташалы, дайыма ынтымакта ушу жашообуз, ар бир күнүбүз ушундай шаңды майрамда болсун. Бар болуңуз. Ушул биздин тойкананын дөөлөтү бийик болсун, ар дайым жакшы. Кудайдай көбөйүп. Бар болуңуздар, бар болуңуздар, майрамыңыздар менен баарыңыздар. Бөтөн элде, бөтөн жерде жүрсөк дагы, ушул каада салтыбызды унутпай, ар дайым ушундай каада салт менен жашап келаткан баарыңыздарга чоң рахмат. Уюштуруу тобуна, баарыңыздар Кыргызстанга эсен аман кайтууга насип кылсын. Ар дайым жакшылыктардын үстүндө ойноп күлүп жүрө берели. Рахмат. اللهم اغفر لوالدي ولجميع المؤمنين والمسلمات والمسلمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. Ошол Курандагы сонун Аллахтын аттарына багыштадым, Мухаммед алейхисаламга багыштадым, Иса пайгамбар, Муса пайгамбар, Даут пайгамбарыма, Ибраһим Юнус Буйрахымга, Бөзөр Абиулатка, Хадича, Айша, Умма энелерге багыштадык. Азөөлөр, Рамазан машаяктарга, жами өткөн же таза тарткан Акчанын пири Азам атама, Чолдан пири Сулайман атама, Таксылман атама, Шамшкал атам, Шемер атам, Тоскул атам, Камбар атам, Көжөр атам, Кудайга атам, Кумайга атам, Жигит пириме багыштадык. 7 токочторубуз кабыл болсун, 21 токоч кабыл болсун, 9 токоч кабыл болсун. Ошо баардык тилектерибиз кабыл болуп, ушу жакшы айдан аман, жылдан эсен болойлу. Эмне өтүп ал. Карыларыбызга кайрат берсин. Ар дайым ушундай нооруздун жакшы күндөрү болсун. Кудай Таала баарыбызга. Бүгүн той, бүгүн эл күткөн той. Бүгүн ырдап күлүп кой, бүтпөсө экен ушул той. Аксакалдар бата берип, жараткандан тынчтык сурап, ак жолукчан чоң энелер ак тилегин тилеп турат. Эркелесең неберелер жүрөк кубанат. Ой, оттой жанып улан кыздар оюн күлкү курат. Бүгүн майрам, бүгүн той, бүгүн эл күткөн той. Жакшылыктын жылы болсун, элибизге тынччылык болсун, дүйнөдө тынчтык болсун. Ушул жыл аябай жакшылыктын, ийгиликтин жылы болсун, берекенин жылы болсун. Ясалуу кечиңиздер көп Мына биз азыр сүмөлөктүн башы жыл жаңыруу менен бирге Нооруз майрамында ушу сүмөлөк кайнатууда Кара Кулжа коомунун асылзат айымдары жана Кара Кулжа коому биригип сүмөлөк бышыруудабыз. Мынакей бизден дагы Кудай насип этип, Алланын жолуна 21, 11, 9, 7 токочторубуз бышып, азыр ушунун сүмөлөктүн башаты деп нан менен бар баштайбыз. Баштайбыз. Элибизге тынччылык, тынччылык, аманчылык болсун, апатчылыктан алыс болойлу. Кара Кулжа коому жана асылзат айымдары биргеликте мындай жакшынакай сүмөлөк уюштуруп аттык эле. Ушул биздин сүмөлөккө Кара Кулжа коомунун аксакалдар кеңешинин төрагасы Аскар иним келди, ошондой эле Жандар иним келиптир. Буларга да бир каалоо сөз угалы. Ассаламу алейкум. Биринчи эмне дейбиз, мына бүгүнкү биздин салтанаттуу, мындай айтсак, бизге тереңде келаткан биздин кыргыз калкынын Ноорузду ар убакта жаңы жыл катары сезип тосуп келатабыз. Ошого байланыштуу мына сүмөлөк уюштуруп, биздин асылзат айымдар баардык сүмөлөккө кете турган азык немелердин баарысын даярдашып неметишиптир. Азыр ушу сүмөлөктү баштап уюштуруп, аралаштырып дегендей тилегибизди айтып, баарысын неме кылабыз. Ушуга байланыштуу эмне деген сөз бар? Эң негизгиси, биздин ушул жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун, элибиз тынчтыкта жашасын, оомактуу дөөлөттүү жашасын, кырманыбызда нан болсун, ден соолугубуз болсун, уулу жоктон уулду болсун. Болуп күйөөгө чыгсын, күйөөгө чыксын дегендей, ушундай баардык нерселерди айтайлы. Эң негизгиси, бизди Кыргызстаныбыз тынчтыкта өнүгүп өскөн мамлекеттерден болуп жашайлы. Ортобузда биздин ынтымакчылык болсун, ар дайым биримдигибиз көбөйүп, мынандай динибизде иман болуп, ар убакта биз ушу сый урматта жүрө берейли. Ошон үчүн баардыгы бүгүнкү келген, мына жерде канча Кара Кулжа коомунун инсандары келип отурат, баарыбыз, ушунун баарысы ушул биздин Нооруз майрамын баягы жогору ойлогон, жогору сезген, ушунун баарысы биздин инсандар. Баарысы тынч аман болсун, элибиз ооматтуу, дөөлөттүү жашасын. Баарыбызга ушул жакшылыктар, ушул жакшылыктардын жылы болсун. Бар болуңуздар. Мына буудайды көрүп атасыңар, кандай өсүп өнүгүп, ушундай өнүгүп өсөйбүз. Элибиз, бирибиз эч арабыз кемибесин, ушинтип жакшы жашап Кыргызстанды өнүктүрүп, ошого баарыбыз арабыздан чыган, Кыргызстанды ойлогон элдерибиз, инсандарыбыз көп болсун. Урматтуу жерлештер, урматтуу мекендештер, урматтуу туугандарым, бүгүн мына Кудайым буюрса, март айы аябай майрамга бай ай. Ушул биринчиден, 1-март жаз күнү, 8-март, 5-март калпак күнү, эми 21инде Нооруз. Мына ушул Ноорузду сүмөлөктүн баштан аяк даярдаган, ким даярдаган болсо, ошого Кудайым каалоо тилегин кабыл кылсын. Ушуну даярдап алып келип, казанга салып түшкөндөн кийин дагы аралаштырып, ошол ар ким өзүнүн ошол каалоо тилегин, ушу өткөн жылы аткарылбай калган анча мынча мындай бир өздөрүнүн ушундай максаттарын ушул жылы ишке ашсын. Дайыма ушундай биримдикте, чогуу, биргеликте, ушу дайыма ушундай жакшы, адамдын көңүлү тоё турган, адамдын көңүлүнө бата турган ушундай иш чараларды кылып жүрө берсек, жакшы болот. Тем более азыр бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде жүрөбүз. Бул жака, например, баардыгыбыз иштейбиз, бала чака багабыз же болбосо ушул бир жакшы нерселерди үмүт кылып келгенден кийин, дайыма ушул жумуш менен ушул жакшы, адамдын көңүлүнө тоё турган нерселерди бирге алып кетсек, бул биздин биринчи кезектеги кыргыздык улуттук каада салтыбызга и өзүбүздүн жүрөгүбүзгө толо турган нерсени мындай бир кабыл алабыз да. Ошон үчүн баардык нерсе өзүнүн убактысы, өзүнүн сааты менен болгону жакшы. Мына азыр башка күндөрү буудай өстүрсөң, өнбөйт мындай кылыпчы. Ошол мына март айына туурлап Нооруз, сүмөлөк деп, биз эми Нооруз дегенде эле биз баягы кичинекейибизде калыптанып калганбыз да. Нооруз дегенде эле биз уже сүмөлөктү элестетебиз да. Ошон үчүн мына сүмөлөктү ушул мунун өзүнүн эми азыр аябай сөз көп сүмөлөктүн историясын айта турган болсок. Ошон үчүн Кудайым буюрса, ушул сүмөлөктүн каалоо тилеги, ким эмнени кааласа, баардыгы ушул каалоо тилектерин орундатсын. Ушул сүмөлөктүн аркасынан баардыгыбыз эмнени каалаган болсок, ошол каалоо тилектерибизге, максаттарыбызга жетели. Дагы бир жолу сиздерге, ушул уюштурган сиздерге, жаамат сиздерге чоң рахмат. Дайыма ушундай жакшылык күндөрдүн үстүндө жолугушуп жүрө берейли. Эжеңе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. برحمتك дуа кылып коюңуздар, аксы болду. Амин. Жакшылыктар боло берсин. Ушундай нурлуктардын канча дегендери тосо берели. Алла Таала ушу жашыбызга жаш берип, адамдардын имандарын. Сак саламатта болобуз. Жакшылык болсун, Биздин Бүүрахыма, Бүзуура, Бүүбатма, Бүүгадича, Умай энелерибизге багыштадык. Бизди колдоп төлөп таясын. Ошо жасалган жети токочторубуз, 21 токоч жана тогуз токоч жасалды. Ушул токочторубуздун баары кабыл болсун. Баардыгыбыз айдан аман болойлук, жылдан эсен болойлук. Алла Таала баарыбыздын тилеген максатыбызды кабыл кылсын. Ынтымагыбыз мындан да бекемдеп, биримдикте болойлук. Кудайым ошо ден соолугубузду берсин, бөлөк эл, бөтөн жерде жүрөбүз, аман болойлук, бүтүндөй аалам тынч болсун, элибиз, журтубуз, бүтүндөй дүйнө тынч болсун. Ошо элдин катарында баарыбыз аман болойлук, сак саламат болойлук. Байрамыңыздар менен. Буудайдай өнүгүп өсүңүз, өзүңүз дагы. Эмне тилесеңиз тилеңиз. Кандай ниет кылып, кандай тилек кылсаңыз, ошол тилек максаттарыңызга жетиңиз. Тилеген тилектериң кабыл болсун, пайгамбар сага батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, өтпөс өмүр берсин, дөлөт берсин, уул кызыңдын урмат сыйларын көр, небере чебереңдин күнү күчүн көргүлө, ак элечек ак калпаңыр башыңардан оо болсун, көргөнүңөрдүн баары жакшылыктар болсун, Умай эне болуп ушинтип ак жолукту булгалап жүрө бер. Жерин айрылып, сүт чыгып, токчулук, молчулук болсун. Тим астына бир нерсе салып коюш керек экен, а? Бисмиллахиррахманиррахим. Мынакей жерин айрылып, чөп чыгып, жер айрылып, чөп чыгып, жерин айрылып, жеме болуп, үзүп үзүп сала берет. Ана ой, азаматтар бир нерсе чыгат, бир тыңдап, сүртүктөп эле чыгат. Ана. Сүмөлөгүбүз ушундай ак жукту коюп, барактагы жөн эле чакыштай болуп өнүп турбу, Аябай чакыштай болуп тур. Бестейт, бестейт. Кыйналма, неме кылып. Ооба, мына неметип коелу ана. Бир тарелка сиздики экен да мына. Рахмат, бир тарелка. Же ымыркай көз жарганда жаңыдан ата энеси бата тиле той барына, неси жаман келген элдер деп турса, өмүрлүү бол, жүзгө жаша, ой карыган. Бакыт тилеп, талай тилеп, бак тилеп, эл уулу бол деген кандай ой, жакшы кеп. Бул тилектер адалдыкка чакыруу, тилеп жаткан адамдарга ой ак тилек. Бул тилектер дилдердеги тазалык, ошондуктан карылардан ой баталык. Кандай сонун болор эле деп ойлоймун, кала билсе келдин уулуң ой. Молчулук болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн. Анан кийин эмне дейбиз эми, талаа жеринде жүрөбүз, баарыбыз тынч бололу, аманчылыкта, башы аман болуп. Менен тилим узураак жайым бар эле, кечирип коюңуздар. Баарыңыздардан кечирим сурайм, Алладан кечирим сурайм. Ушул мынандай болуп чырмалышып, эч ажырабай аман болуп жүрө берели, омин. Баарыңыздарга рахмат. Болбой атат да, вообще болбой атат. Роса аракет кылып атам, но эле аракет кылып атам. Простите за выражение. Майли, ошону түшүнөсүз да. Простите за выражение, если вдруг орусча жазып койсом, капа болбоң. Мен кыргызча, бирок анча жаза албайм. Нерсе деле. От души. Анан кетейин, Кара-Кулжанын. Мен кыргыз эле сүйлөйм, 30 жыл ушул жерде жашасам дагы канчамды кошуп коем, ата кута. Ассалауму ак калпактуу аталар. Арбаңыздар, ак элечек апалар. Саламатсыздарбы, урматтуу күн менен түн теңелген мезгилде Москва жергесинде Кара-Кулжа коому жана Асылзат уюштурган сүмөлөк кечесине куш келипсиздер. Нооруз келди жергеме, жаңы жашоо, тынчтык берет демдене, жер үстүндө жаратылыш жанданып, шаңдуу ырды созолонтот элимде. Нур чачып көктөн демине, улуу күн келди жериме, жаңырган жаңы жыл менен кут консун кыргыз элиме. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу сурабыздар, туугандар. Анда эмесе, сиздердин алдыңыздарда биздин бүгүнкү кеченин биринчи бөлүмүн жетектөөчү, алып баруучу уулубуз Карасатов Сталбек, ошондой эле Сатыбай кызы Жайнагүл болмокчу. Чоң рахмат. Кутмандуу кушар кечиңиздер менен, урматтуу бүгүнкү Кара-Кулжа коомунун жалпы Нооруз майрамына келген коноктор, биздин адатка айланып калган жаңы жыл кечесин баштоо алдында турабыз. Салтка айланган биздин Нооруз майрамына, биздин бүгүнкү кечеге Умай энени чакырып алсак, кол чабуулар менен бизге алас айтып, жаңы жылды алып кирип берсе. Алас, ар баледен талас. Алас, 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 ар баледен талас. Желин айрылып сүт чыкты, жер жарылып көк чыкты. О жараткан, мына ушул бүгүнкү Нооруз майрамында улуу элибиз, улуу журт ак тилектерибизди бириктирип, жакшылыкты жалгап, Кудайым бизге улуу күнүн ыраа эткен болсун. Алас, алас, ар баледен калас. Алас, алас, ар баледен калас. О жараткан, алас, алас, ар баледен калас. О жараткан, Нооруз менен катарлаш келген улуу орозо айын, улуу журт, ак тилектерибизди бириктирип, ырыскы кутту колдоп, мына ушул жакшы күндөрдү ыраа эткен болсун баарыбызга. Биздин уюштуруучулар жана төрагабыз менен Турайым ушул кечени ачып берсеңиздер, андан ары майрамды баштап кетебиз. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү Нооруз майрамга карата уюштурулуп жаткан сүмөлөк бышыруу кеченин жалпы коноктору, жалпы Кара-Кулжалык туугандар, жалпы журтчулук, баарыңыздарга ушул Нооруз майрамга карата кичине эки ооз сөз айтып кетейин, туугандар. Бул Нооруз майрам кыргыздын канына сиңип калган нерсе экен. Бул Нооруз майрамда жер айрылып чөп чыксын, желин айрылып сүт чыксын деп ушул жакшылык тилек кылып, ушул жаз келип, жер козголуп, эл козголуп турган мезгил экен, туугандар. Ушуга майрамга карата сүмөлөк бышырып, ушу Кара Кулжа коому жана Кара Кулжа коомунун астына түзүлгөн асылзат айымдары тарабынан уюштурулуп жаткан кечеге куш келипсиздер дейм. Ошону менен бирге эле баарыңыздарга ошол бүгүнкү кечени ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу туугандар, эмне деп кетмекчимин? Ошол бүгүнкү күндө кимибиз кайсы ниет, кайсы тилек менен жүрөбүз, эмне ниет тилек кылып атабыз, баары ишке ашсын, баары орундалсын, жакшылык болсун, аманчылык болсун. Улуу урпактардын ушул убакка чейин жасап жүргөн нерсесин биз урматтануу, сыймыктануу менен ушул бүгүнкү күндө элдин башын бириктирип, кичине азыраак болсо дагы иш чара өткөзүп атабыз. Баарыңыздарды туура кабыл алат деген ойдобуз, пикирдебиз. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар, баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик. Биздин аксакалдарыбыз төрүбүздүн көркү болуп жүрүңүздөр. Ак келечек апаларыбыз, сиздер дагы төрдүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Ушул жалпы кыргыз журтчулукка аманчылык, тынччылык каалайм. Элибиз эсен болсун, жерибиз тынч болсун, элдин арасында биз бирге бололу. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Кутман кечиңиздер менен урматтуу бүгүнкү кечтин коноктору, арыбаңыздар. Баарыңыздарды Нооруз майрамы менен куттуктайм. Нооруз демекчи бул март айы, майрамдардын айы, жаз айы дегендей, майрамдарга бай ай экен март айы. Март айы 21 март күн менен түн теңелген күн экен. 12 саат күн, 12 саат түн болот экен. Бул деген биздин кыргыздарындагы өтө мына акылмандык ата бабабыздан калган, бизге салт болуп калган майрамыбыз. Биз муну кайсы убакта, кайсы мезгилде бизге чейинкилер майрамдап, биз майрамдап, бизден кийинки муундар да майрамдап, ошолорго биз мурас катары калтырып кете турган майрам. Ошон үчүн аз дагы болсо колдон келсинче сиздерге бүгүнкү майрамды тартуулап отурабыз. Эмне дейм эми, жогоруда төрагабыз айтып кеткендей, ушул күн менен түн теңелгендей биз баарыбызга бири-бирибизге теңдикти каалайм. Ден соолугуңуздар бекем болсун, өмүрүңүздөр узун, өрүшүңүздөр жайык болсун. Ар дайым жакшы күндөрдө март айындагыдай жадыраган ошо жаз менен көңүлүңүздөргө жаз келсин, жүрөгүңүздөр таза болсун, бири-бирибиздерге жакшылык каалайлы, тынч бололу, бактылуу бололу, заманыбыз тынч болсун. Бар болуңуздар. Рахмат, рахмат, тилектер кабыл болсун. Албетте, чындыгында бир нерседен кечирим сурайбыз. Эмнеге кеч башталды деген. Буюрса бүгүн биздин тилек сүмөлөктү ачуу таңгамал ачылат экен. Буюрса сүмөлөк ачылгычакты ушул жайылган дасторкондун чекесинде отуруп, ыр, күлкү, бийге ортоктош болосуз деген тилектердемин. Баарыңыздардын дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Кыргызыбызда жакшы сөз бар. Карысы бардын ырысы бар деп. Анда эмесе майрамды куттуктоо үчүн сөздү чет элдердеги кыргыздардын аксакалдар кеңешинин төрагасы Шамилов Эртабылды Шамиловичти, Кыргыз биримдиги диаспорасынын аксакалдар кеңешинин төрайымы Аширова Зайнаш Аматбековнаны, Кара Кулжа коомунун аксакалдар кеңешинин төрагасы Токоев Аскарды жана миграция кызматкери Айтназаров Жандарбекти бул жака чакырып койсок. Андан сырткары Кара Кулжа коомунун маданий иш чараларынын жетекчиси Пазылов Сагынбай аканы дагы. Урматтуу инилерим, карындаштарым, Мен бүгүн абдан чоң кубанычта болуп атам. Себеби туулган жердин топурагы алтын дейт. Мен ошо Кара-Кулжада туулуп, Кара-Кулжада чоңоюп, топурагын басып, суусун ичип, аксакалдардан бата алып, орто мектепти бүтүп, мына азыр 70ке чыгайын деп калдым. Кудайга шүгүр деп, айрыкча ушул каракулжалыктардын атын укканда абдан чоң бийиктикке чыккандай сезем. Бүгүнкү күн жаздын майрамы, түшүмдүүлүктүн майрамы, кубанычтын майрамы, ушул Нооруз майрамыңыздар менен баардыгыңыздарды куттуктаймын. Ар дайым ушул дасторкондун үстүндө баардыгыңыздар бирге келгиле, чогулуп келгиле, кут келсин. Андан сырткары бүгүнкү ушул Нооруз майрамына туш келген биздин бир инибиз бар. Ошол инибиздин 60 жылдыгы экен. Шайлоо инибиздин 60 жылдыгы менен куттуктаймын. Кут болсун. Мен бир аз 5-10 мүнөт узагыраак сүйлөйм, кечирип коесуздар. Себеби мен жакында эле Бишкекке, Ошко, Кара-Кулжага, Чалмага чейин барып келдим. 5-жылы барышым. Абдан көп жаңылыктарды көрүп келдим. Биздин мамлекетибиз өзгөрүлүп атыптыр. Айрыкча Кара-Кулжаны көргөндө, өзүмдүн айылымды көргөндө ушунчалык чоң кубанычта болдум. Андан сырткары өткөн жылы аксакалдардын жардамы менен Россиялык бүткүл дүйнөлүк аксакалдардын башын бириктирип, президенттин указы бул курултайда айтылган аксакалдар ишин түзүү боюнча ошого негизденип, бүткүл дүйнөлүк аксакалдар кеңешин уюштуруп, ошол кеңештин төрагасы катары 21-инде госсекретардын чакыруусу менен барып, мамлекеттик чоң кеңешмеге катышып, ошол жерде сүйлөп, ошо сөздүн арасында дагы Кара-Кулжаны кыстарып кеттим. Андан сырткары Ала-Тоо 24-тө КТРдин телеканалында сүйлөп, ушул жерлерде дагы Кара-Кулжаны айтып, баягы акимдин келгенин айтып, 12 айыл өкмөтүн айтып, бүгүн аким мага чоң куттуктоо катын жөнөтүптүр. Рахмат, ооба деп. Ушул Кара-Кулжа Кыргызстанда ушу аты аталган эң жакшы райондордун катарына кирет. Илгертен бизден президент чыккан. Ошон үчүн биз Кара-Кулжа менен сыймыктанышыбыз керек. Бүгүн мына ынтымакчылыктын белгиси бул. Ынтымак бар жерде Кудайым ырыскыны чачып турат экен. Ошол ынтымак, ырыскы бар жерде ушинтип жайнашып отурасыңар. Менин аксакалдык, агалык силерге кааларым, мындан ары дагы алыста жүрөсүңөр, талаада жүрөсүңөр, ынтымак болгула. Жаман көздөн, жаман сөздөн Кудайым сактасын, капысынан келген оорудан, айттырбай келген кырсыктан сактасын. Ушундай жакшынакай тойлорду, жакшылыктардын үстүндө болгула. Аз табасыңарбы, көп табасыңарбы, Кудайым буйрсун ошону. Ошого канаат кылыш керек. Биз мына кечээ күнү ушул Бишкекте болгондо баардык жерлерде ушу мигранттардын атынан өгөй баладан өз балага айландык деп мен айттым көп жерде. Аябай туура көрүштү. Себеби президентибиздин келиши менен 2 жылдын ичинде ушунчалык чоң өзгөрүү болуп, биздин айрыкча биздин мигранттарга абдан чоң көңүл бөлүп атат. Бизди баягы миллиарддаган акчаны эсептеп жүрчү, азыр мына баардык мамлекеттик бийликтин органдарынын баары президент баш болуп бизге көңүл бөлүп атат. Ошон үчүн мамлекетти өнүктүрө турган, өстүрө турган, гүлдөтө турган бизбиз. Дүйнөнүн тарыхында ошондой. Бүт чачырап кетип ошол жаштар мамлекетти өнүктүргөн. Ошондуктан дагы бир жолу сиздерге чоң ийгилик каалаймын. Мына азыр уюштуруп жаткан кыздарыбызга, балдарыбызга чоң ыраазычылык, бүгүнкү жакшылык тойлорго жакшы өтсүн. Колуңуздарды катуу-катуу эле чаап коюңуздар. Аксакалыбыз кана Кыргызстанга барып бизге кандай сонун жаңылыктарды алып келиптир. Азаматсыңар, өзүңүз үчүн. Жаккыла. Рахмат баарыңарга. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, урматтуу Кара Кулжа жамааты, ак калпактын кырын чыгарып кийген аксакалдарыбыз сакалын жайгалтып, мынантип бизге келип, мынандай болуп отурат. Ак элечектерин жайкалтып, биздин байбичелерибиз ак жоолуктарын салынып, Кара Кулжанын көйкөлгөн сулуулары, баарыңыздар куш келипсиздер бүгүнкү биздин майрамдык кечеге. Кол чапкыла. Эмне дейт элек, ушул мына Нооруз майрамыбыз кут болсун. Кыш менен жаз теңелип, азыр күнүбүз теңелип, мына Нооруз майрамды бүгүн жакшынакай болуп Кара Кулжа калкы бүгүн сонун кылып майрамдап отурабыз. Баарыңыздардын Нооруз майрамыңыздар кут болсун. Кудайым ушул жылы ушу тилеген максаттарыбызга жеткирсин. Желин айрылып сүт чыксын, жер айрылып чөп чыксын, бүтүн молчулук, түшүмчүлүк болсун. Элибизде, журтубузда тынччылык болсун, бүтүндөй аалам тынч болсун. Алладан эмнени тилеген болсок, Кудай Таалам ушу тилектерибиздин баарын кабыл кылган болсун. Бүгүн жакшы ниет, жакшы тилек менен баардыгыбыз ушу Ноорузду сонун кылып өткөрөлү деп жакшы тилегибизди айтып, ниетибизди айтып, мына сүмөлөгүбүздү баштап отурабыз. Ошон үчүн баарыңарга каалайарым жакшылык, аманчылык. Баардыгыбыз бөлөгөн бөтөн жерде жашап атабыз. Кудай Таалам баардыгыбызга ден соолук берсин. Аман болойлук. Ар бирибиздин үйүбүздө бакыттын шамы жансын. Жакшылыктарыбыз абдан көп болсун. Кааларым баарыңарга ден соолук, аман болойлук. Дагы бир ирет куш келипсиңер. Майрамыңар менен. Нооруз менен жер ойгону. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор. Бүгүнкү күндө Нооруздун, улук Нооруздун майрамын тосуп, сүмөлөк бышырабыз деп, баарыбыз тилек айтабыз деп, баардык тилектерибизди айтабыз деп, баарыбыз ушул жерде чогулуп отурабыз. Ошондо менин оюм боюнча Кара Кулжанын ар бир айылынан, ар бир айыл өкмөтүнөн мына жерде өкүлдөрү бар деп ойлойм. Ошол ар бир айыл өкмөттөн бизде, ар бир айылдан бизде 70тей адам, мына жакта жагы 70-80 адам чогулса дагы, 7 адамдын бирөө кызыр дейт. Ушул отурганыңардын 10уңар кызыр экенсиңер деп койбойюнбу. Ушу биздин баарыбыздын ушу тилеген тилектерибиз жакшы, аруу тилектерибизди Кудайым кабыл кылсын. Элибизде дөөлөт, бакубат жашоо болсун. Ар дайым дасторконубуз жакшылыктарга жайылып, дасторконубуздун чекесинде жакшы адамдар чогулуп, ушинтип отуруп жүрө берейли. Ар бир үйдө бакыт болсун, ар бир үйдө жакшылык болсун. Үйлөнбөгөр үйлөнсүн, күйөөгө чыккандар чыксын дегендей баардык жакшы тилектердин баарысын каалайбыз. Канча тилек кылсак, ошонун баарысын Кудайым кабыл кылсын. Эмне дейбиз? Бүгүнкү Ноорузга келген ушунун баарысы аракет кылып, чогуу сүмөлөк бышырып, чогуу аруу тилектерди айтабыз, ушунун баарысын кабыл кылсын. Баарыңызга рахмат. Урматтуу, кымбаттуу менин туугандарым, дагы бир жолу саламатсыздарбы? Сиздерге ушул мен өзү ушундай жалаң чоңдор менен Эртабыз ака, Зейнешчи, Аскар ака менен чыккандан кийин башка сөз айтыштын кереги жок болуп калат да, баш ийип эле барып отура бериш керек да. Эми эмне дейбиз? Бизде ушул Нооруз дегенде сүмөлөктү билебиз, сүмөлөк дегенде Ноорузду билебиз. Ушул баардык март айындагы майрамдарга ушундай бай ай болуп атат. Ушул жаздын келиши, ушул сүмөлөк аралаштырып атканда ушул кимиңиздер кандай ой тилек айтсаңыздар, ошонун баардыгы орундалсын. Мен кыскараак сүйлөйүн. Азыр Сагын ака дагы айтып кетер эми өзүңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, урматтуу кара туугандар жана мына чогуу отурган ырыс калаш жалпы коноктор! Баарыңыздарды кирип келген ушул Нооруз байрамыңыздар менен жана улуу Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эки майрам ушундай туш келип отурат, абдан чоң майрамдар. Ошон үчүн баарыңыздарды майрамыңыздар менен деп, мына ушул Ноорузда эмне тилек кылсаңыздар, ушу сүмөлөктөн тилек айткан тилегиңиздер орундалсын. Баарыңыздар жакшылыктарда, жакшы күндөрдө. Мына Иртабан аябай жакшы нерселерди айтты. Деги эле Кара Кулжа эле, Кудайга шүгүр, ушунчалык кадырман эл бар бололук, бир бололук. Ушул ай кечиримдүүлүктүн айы, ушул ай ынтымактын айы дейт. Баарыбыз ынтымакта, аманчылыкта бир бололу. Майрамыңыздар менен, урматтуу жамаат, бар болуңуздар! Аксакалдар гана кол чабуулар менен узатабыз. Кыз төшүндө сыр ойгонуп. Нооруз келди тынчтык менен, ыр менен, жетелешип жазгы жумшак жел менен. Ырыскыны алып келди элиме, кут төгүлүп агып турат жериме. Анда эмесе сахнага «Ак тилек» фольклордук тобун чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү сүмөлөк тойдун катышуучулары! Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Келе жаткан жаңы жылыбыз ушу жакшы жылдардан, түшүмдүү, берекелүү жылдардан болсун. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө бакыт таалай каалайбыз. Бүгүнкү майрамыңыздар менен Москва шаарындагы кыргыз биримдиги диаспорасынын астында түзүлгөн «Ак тилек» фольклор тобунун атынан өзүбүздүн таланттуу кара кулжалык жигитибиз Алишер Тоотай инибиздин «Кел, Ноорузум» аттуу ыры менен ачып берип коюуга уруксат этиңиздер. Жашатып сезимди арула, жаратып сенден жаныла, жашатып сезимди арула, жандатып жерден жаныла, жараткан элиме бак берип, жайнады ааламга жаз келип, жарырап жамилүү таласын, жан мени жанашып келмели. Кел, Нооруз, кел, Нооруз, кел, Нооруз, тыңдайлы шат кошуп кел, Нооруз. Казанда сүмөлөк кайнасын, келип дасторкон жайнасын. Казанда сүмөлөк кайнасын, кут келип дасторкон жайнасын. Жараткан элиме бак берип, жайнады ааламга жаз келип, жарырап жан тазарсын, жан мени жарашып бермели. Кел, Нооруз, кел, Нооруз, кел, Нооруз, тыңдайлы шам кошуп кел, Нооруз. Жашатып сезимди арула, жаратып жанымды жакыла, жашатып сезимди арула, жаратып жанымды жайыла, жараткан элиме бак берип, жайнады ааламга жаз келип, жарырап жанымды тазарсын, жан менен жанашып бермели. Кел, Нооруз, кел, Нооруз, кел, Нооруз, тыңдайлы шам кошуп кел, Нооруз. Жараткан элиме бак берип, жайнады ааламга жаз келип, жарырап жанымды тазарсын, жан менен жарашып бермели. Кел, Нооруз, кел, Нооруз, кел, Нооруз, тыңдайлы шам кошуп кел, Нооруз. Кел, Нооруз, кел, Нооруз, кел, Нооруз, тыңдайлы шам кошуп кел, Нооруз. Кыргызда жакшы сөз бар, жуу менен болсун деп, кайра кайра ыр сурунбай дагы бир чаңдуу музыкалык чыгарма тартуулап коелу. Чоң рахмат. Бир сөз бар. Кайсыл жерде элдин маданияты өсүп өнүп атса, анда ал улут өнүп өсүп атыптыр дейт. Эгерде маданияты жок улут эч убакта өспөйт. Ак Тилек тобун жетектеген Даниян мырза, чоң рахмат. Кечээ дагы Калем Раевичтин 50 жылдык мааракесинде жогорку деңгээлде чыгармачылыктарын көрсөттү. Өнөрүңүздөр өссүн, дайыма чыгармачылык, ийгилик каалайм. Жакшыны жакшы деш керек дейт. Жакшы жасаган сүмөлөктү таң аткычакты күтүп жеш керек дейт. Чындыгында сүмөлөктү ноорузсуз элестетпейбиз, ноорузду сүмөлөксүз элестетпейбиз. Бирок жасаганды билбейбиз, точно билебиз, чыпалак менен жегенди билебиз да. Бирок ушул сүмөлөккө канча күндөн бери аракет кылып, сүмөлөктүн ушул майсасын өндүрүп, ушул эл ооз тийип калсын деп аракет кылып, күчүн жумшап аткан Кара Кулжа коомунун шайыр апалар чыгармачылык тобунун көркөм жетекчиси Запаркан эжебиз, келиңиз, бир сүмөлөк жөнүндө кичине эки ооз сөз айтып бериңиз. Насип кылса, ушул сүмөлөктүн кожойкеси. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү майрамдын катышуучулары. Баарыңыздарды алдыда келе жаткан мусулмандардын Нооруз майрамы менен куттуктайм. Жаңы жыл жакшылыктардын жылы болсун. Чындап өзүбүздүн жаңы жылдык майрамды эң жакшы маанайда тосуп алалы. Ушу мен атайы мээнет кылып, ойлонуп, анан төраганын жана төрайымдын сунушу менен канча күндөн бери аракет кылып, буудай өндүрүп, ушу жалпы Кара Кулжа өзүмүн мекендештерим тала түздө жүрсө дагы сүмөлөк ооз тийсин деп сиздер үчүн ушул асылзат айымдары кечетен бери дарайланып жасап атышат. Сүмөлөк майрам кут болсун. Анан эми баардык эле инсандар билсе керек бул сүмөлөктүн тарыхын. Биз кичинерээк мезгилибизде энемдер, чоң энемдер айтат эле. Бир мен мындайча айтканда, бир келинби, аялбы ушу жокчулук бир тартыш мезгилинде балдары ачка апа эмне жейбиз, эмне ичебиз деп аябай апасынан суранса, чоң кара казанды тулгага асып алып, анан ошол тулгага эсептеп 41 ташты салып коюп, ичине сууну куюп алып, балдарынын кулагына угузуп, ташты аралаштырса, кылдыр кылдыр деп добуш чыкса, балдары илгери үмүт менен казанда чындап эле бизге тамак бышып аткан турбайбы деп үмүт кылып отуруп, балдар уктап калат экен. Балдар уктагандан кийин апасы баягы казанды дымдап коюп, эртеси балдар ойгонгондо ачса, кандайдыр бир сонун даам пайда болуптур, тамак пайда болуптур. Мына ошол күндөн ушул күнгө чейин 41 таштын эң сонун касиети бизде сакталып калып, ошондон ушул күнгө чейин сүмөлөк деген тамак даярдайт экенбиз. Кана биздин майрамыбыз кут болсун, дайым жакшы күндөрдө кездешели. Кол чабуулар, Алла ыраазы болсун. Подаркалар кут болсун эжем. Бир мындай шатырап эле кол чаппайлыбы? Эртең менен сүйүнүп жейбиз ушул эле. Бир кол чабалчы иши дагы бир жолу. Чын башкабыз дасторкондо отурсак дагы эч нерсе менен иши жок, ушу сүмөлөк менен алек болуп жүрөт. Ары жүгүрүп, бери жүгүрүп, ушунча эл ооз тийип калсын, жеп калсын деп тилектер кабыл болсун дейбиз. Бүгүнкү кызматта сиздер менен биз тамада борборунда иштебейбиз. Карапайым элдердин арасынан чыккан эле ушул Кара Кулжа коом үчүн кызмат кылып атабыз. Андыктан бизге сиздердин колдооңуздар, коштооңуздар өтө керек болот. Ошондуктан маанайыңыздарды ачык кылып, колдорду катуу-катуу чаап, коштоп турсаңыздар. Анда десе бул сахнага биздин Ырысбай Абдыкадыров агабыздын небереси Насип мырзаны сөзгө куттуктоого, андан кийин сиздерге арнап ыр белек сунуп койсо, кел Насип. Чоң рахмат баарыңыздардан кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ушул жылы токчулуктун, молчулуктун жылы болсун, дүйнөдө тынчтык болсун. Анда баарыңыздар үчүн адаттагыдай таятамдын ырларын аткарып берейин, кабыл алыңыздар. Сөзү Сооронбай Жусуев агайыбыздын сөзүнө жазылган, обону таятам Ырысбай Абдыкадыровго таандык «Таанышыңдай карагын» деген ырды аткарып берейин, кабыл алыңыздар. Sensin erkin өскөн таланым, бири жакын, бир дагыстай караным. Жүрөктү өртөп, жүрөгүмдү куйкалап, түрттүң мени түпкүрүнө сананым. Жүрөктү өртөп, түрттүң мени түпкүрүнө сананым. Сагынганда салкын тартса кабагым, мен ал сайын тунчуккансып барамын. Сезимдердин жакшы жолун жандантып, жок дегенде таанышыңдай карагын. Сезимдердин жакшы жолун жандантып, жок дегенде таанышыңдай карагын. Үстүнөн тамчылар, жүрөк байкуш күнөлүдөй жанчыган. Айтчы эркем, айтчы сүйгөн таң шолан, күтөм дагы бир өзүңдү канчулак. Айтчы эркем, айтчы сүйгөн таң шолан, күтөм дагы бир өзүңдү канчулак. Жок дегенде таанышыңдай карагын. Чоң рахмат баарыңызга. Молодец, красавчик. Бул ырдаганда жанагы эске келет. Толгонуп толкундаба сезимдерим, тагдырга башын ийген кезим менен таалайсыз махабаттан өксүбөгүн, талантты сүйгөндөрдүн эсиндемин дегендей. Таланттуулар бар болсун. Тынчтыктын жылы болсун, ааламда тынчтык болсун. Бизге Келиңдер, ниет кылып. Кара-Кулжа ушундай бир өзгөчө болуп кетсин. Кыргызстаныбыз өзгөчө болсун. Анын ичинде Кара-Кулжа бар болсун. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө. Ынтымагы бар элдин талайы багы ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат. Ынтымагы бар элдин эли чогуу жыйылат, ынтымагы жок элдин эли качып суюлат. Ынтымагы бар элдин кары жашы туюнат, ынтымагы жок элдин кара көзү моюлат. Ынтымагы бар элдин калаага карды ток болот, ынтымагы жок элиң бири бириге октолот. Ынтымагы бар элдин дүркүрөбөсөт балдары, ынтымагы жок элдин сөзүнөн чыгат жалган. Ынтымагы бар элдин адил болот колдого, ынтымагы жок элдин ичинен чыгат бузугу. Ынтымагы бар элдин кеңеш берет карыса, ынтымагы жок элдин тозуп качат барысы. Ынтымагы бар элдин катар конот айылы, ынтымагы жок элдин эч билинбейт айыны. Жашоого шыктуу, жарк этип күлгөн Кара-Кулжанын жигиттери жана асылзат айымдары сулууланып чаркылдап жүрөр эйли. Нооруз майрамыбыз кут болсун! Мундар улуу мундагылар билсе дагы, жаш балдар анча биле албайт. Бул тамакты келген себеби бир аял балдарын багыш үчүн чоң кара казанга 41 ташты салып алып, балдарын алаксытыш үчүн ошентип кулду мындай кылып кылдыр, мына күнү угуп атасыңарбы? Кул ушундай кылганда бала тымак бар деп күтүп отура беришин окшоп калган экен. Эртең менен ойгонсо, кадимкидей ушундай сүмөлөк пайда болгон экен. Жашатып сезимди арулап, жанатып жерге. Эми бүгүнкү ушул өткөрүп жаткан сүмөлөк бул чоң казандагы чоң ырыскы, урматтуу туугандар, мекендештер. Буюрса, ушу элибизди, жерибизди куттарып, кут консун. Алыста жүргөн мекендештерибиз алтын башыбыз аман, 12 мүчөсү бүтүн болуп, элибизге, жерибизге кайтканга насип кылган болсун. Ушу айылда дагы, Кыргызстанда да, ушу Кара Кулжанын центринде да ушундай топтолуп, Кара Кулжа коому ушул жерде той ашты өткөзүп, ушундай жакшы бир иш чараларды өткөзө турган дагы күндөр буюрса алда. Ишиңерде ийгилик болсун, аман болгула, ден соолукта болгула. Биз силер менен дайыма сыймыктанабыз. Аман болгула. Рахмат чоң. Рахмат, Улан мырза. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Улан, сага дагы иштериңе ийгилик. Мынал подарка кичине болсо дагы кабыл алып кой, ушу Кара Кулжа коомунун атынан. Экинчи стол үчүн бир куплет. Ала тоонун козулары маңыраган ай, арындаштын кабагы ачылбаган ай, кабагыңдан айландым карындашым ой, Москвадагы аганды сагынасыңбай, кабагыңдан айландым карындашым эй, аскердеги аганды сагынасыңбай деген. Бул для вас реклама дегендей. Рахмат. Сиздер менен Нооруз майрамыңыздар менен дагы бир жолу алдыңыздарда даамдардан алып отурсаңыздар. Биримдик болсун элимде, ынтымак орноп жеримде, таалайдын жолун кыралы, таянып күндүн демине. Нооруз майрамыңыздар менен, урматтуу мекендештер. Анда эмесе азыр кезектеги куттуктоо сөздү ушул заведениянын ээси Шайлоо акеге, Гүлмира эжеге, ошондой эле аксакалдарыбыз Адыл акага, Запархан эжеге берсек, келиңиздер. Куттуктоо сөзүңүздөрдү сүйлөп койсоңуздар биздин мекендештер. Куш келип. Бүгүнкү Нооруз майрамы менен мына биздин кара кулжалыктар Улан айтты го, аябай ынтымак элбиз. По-моему, ушу Москвадагылардын биринчилеринен болуп сүмөлөк кайнатып атабыз. Ушу сүмөлөктү азыр жакшы ниет, жакшы максат менен кайнатып, ар бир адам аралаштыргыча тилегин айтат. 23-жыл жакшы жыл болсун, ден соолуктун жылы болсун, берекенин жылы болсун. Баягы ким айтты? Бирөөнүн жеринде жүрөбүз, баардыгыбыз мусапырбыз. Ким кандай жакшы максат, тилек кылып Москвага келген болсо, баардыгы ишке ашсын. Тапкан акчаларыбызга Кудай береке берсин, жакшы күндөргө, бала чакабызга, өзүбүзгө буйруп насип кылсын. Жүзүңөрдөн күлкү кетпей, дайыма сүйүнүп жүрө бергиле. Баягы эмне деген бар? Ушундай оюн күлкүгө, мындай жеп ичкенге Кудай ден соолук берсин. Жакшы күндөрдө жолугайлы, Кара Кулжалыктар. Ынтымак болойлу, бирге болойлу. Кутман кечиңер менен Кара Кулжалык бир туугандарым, акелер, карындаштар, үкөлөр, баарыңыздарга ушу бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Ушу 2023-жыл куттуу жылдардан, берекелүү жылдардан, ден соолуктун жылынан, табышкерликтин жылынан болсун. Ушу 23-жыл жакшы жыл болуп, ушу ойлогон ой максаттарыңыздарга жетип, тилеген максатыңыздар кабыл болуп, Алладан эмнени ниет кылган болсоңуздар, ошонун баардыгы кабыл кылган болсун Кудайым. Жана ушул жерде сүрөп турат, баарыбыз эле кыргыздын урпактарыбыз, сиздерге дагы ой тилегиңиздер кабыл болсун, сак саламатта болуңуздар. Дайым ушул жерге келип, мына Шайлоо досум менен Наяшын кучагы ачык сиздер үчүн, ким Кара Кулжалыкпы, Жалал Абадтыкпы иши кылса, баарыбыз эле сураша келсек, бир туугандын балдарыбыз. Баарыңыздарга бекем ден соолук, ийгилик, ушул жылды жакшы тосуп, кийинки жылдары да ушундай сүмөлөктөрдү кайнаткан болобуз. Ой тилегиңиздерди Алла Таала бере берсин. Рахмат. Кол жаап койбойсуздарбы? Биздин Кара Кулжанын аксакалы салымын ар дайым кошуп, качан болсо келбейт эмес, ар дайым катышып, бизде аксакал болуп төрүбүздө отуруп батасын берип жүрөт. Ушул аксакал менин аяшым бар болсун, ден соолукта болсун дайым. Мынакей, бүгүнкү сүмөлөктү, бүгүнкү ушул Нооруз майрамды көркүнө көрүп чыгарган ушул Аяшымдын келинчеги, досум уруксат берип, түн уйкусун бөлүп, күн тынчын алып, мына бүгүн бизге кандай сонун майрамдар тосуп берип турат. Эмне дейм, баарыңыздардын көңүлдүү кечиңиздер менен, кутмандуу күнүңүздөр менен, жаркылдап жайнап, жакшынакай болуп келе жаткан жаз, Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Кыздары сулуу Кара Кулжанын, балдары кыйын Кара Кулжанын, эли сонун Кара Кулжанын, жери сонун Кара Кулжанын, суусу тунук Кара Кулжанын, эли асылзат, Москвада асылзат айымдар кыйын Кара Кулжанын. Бар болуңуздар, сиздер менен биз аябай суктанабыз, сыймыктанабыз. Ушунчалык каракулжалык болгонубузга биз мактанып, Кудайга миң мерте шүгүр кылабыз. Караңыздарчы, биринчи Нооруз майрамды бүгүн мынантип сүмөлөк жасайбыз деп чогулуп, уюшуп, 15 эле күн мурун биз 4-мартта аялдардын майрамын белгиледик. Ошондо да ушундай толук отуруп, аябай сонун белгиледик эле. 15 эле күндөн кийин мына дагы майрамдарда чогулуп отурабыз. Бул дагы биздин ынтымакчылыгыбыз. Сиздерге ийилип тазим кылабыз. Ынтымак болойлу, бар болойлу. Анча мынча кемчиликтерди кылсак, бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутсак, кечиришели, кечирип коюңуздар, бири бирибизди кечирели деп кол чаап коюңуздар. Аябай сонун отурабыз. Ушу келе жаткан кыргыздын жаңы жылы жакшы жылдардан болсун, берекелүү жыл болсун. Жана айтып атат, жакшынакай кыздарыбыз жакшы жерге турмушка чыксын, үйлөнө элек балдарыбызды үйлөйлү ушул жылдарды, тапкандарга береке берсин, үй алам дегендер үй алсын, сүйгөндөрүнө жетишсин, кыздар баары бир башы экиден болсун. Ошол ичейинчи, жейинчи, акча кетсе мейличи, алтын башым дүйнөдө аман болсун деличи. Аман болуңуздар, майрамыңыздар майрамга улансын. Кутман кечиңиздер менен мен жаңы эле сүйлөгөнмүн. Ал ушул эме чыкканыма байланыштуу эми мен шайлоо аяшында сүйлөйүн. Мен калыбым жаңы айткан. Бүгүн бул шайлоо аяшынын Гүлмира досумдун үй бүлөсүндө эң сонун кубанычтуу күн экен. Ушул үйдүн түркүгү, үйдү кармап турган немеси, хозяйыны шайлоо аяшын бүгүн кутман кылат, 60 жашта экен. Туулган күнү кут болсун, Аяш. Мындай жаштын көбүн өткөз. Мен ойлойм, шайлоо азыр аябай сонун жигит кулак. Ушул кулак кут болсун, эч качан ооруба, дайым үй бүлөң менен тынч бол. Сендердин эшигиңер биздин Кара Кулжа үчүн ар дайым ачык. Ушул мүнөзүңөн жалбай жактылдап жүрө бер, Аяш. Эми мен чындыгы досум Нимет баягы сөз менен болуп мен кутаттым. Ушу 60 курагың куттуу болсун. Дагы 60 жаша ушу Аяшым экөөңөр чоңойтуп, ушул эрежеге жеткирген ушу Аяш улдарым, неберелерим, Аяш кыздарым, ушулардын жакшы күндөгү чайларын Кудай таалам сага ата кылсын досум. Аяш улдарым, ушу атаңар силердин түркүңөр, силердин сыймыгыңар, апаңар. Дайым ушул апаңарды, атаңарды сыйлаган жакшы жигиттер болду. Мен ишенем, силердин сыйлайт деп мен билем. Чоң рахмат. Анда эмесе орундуктардан орун алсаңыздар, шайлоого туулган күнүңүз дагы бир жолу кут болсун. Анда эмесе каракулжалыктар өнөргө бай, талантка бай эл келишет. Шайлоо менен да бир өнөрү бар, ырдай турган. Сиздер үчүн бүгүн Нооруз майрамын куттуктап, ыр арнап бермекчи. Келиңиз, Шайлоо. Урматтуу каракулжалыктар, ырдап бериңиз деп атат. Менин бир аябай жакшы көргөн ырым бар. Бүгүн мына мен 60ка чыктым. Ким ойлойт мен 60ка чыктым деп, а? Өмүрлөр өтүп атат, кетип атат. Мына жаштарды көрүп суктанып атам. Кечээ эле биз да жаш болдук эле, бүгүн мына 60ка келдик. Өткөн өмүр деген атат. Күндө жета бар, пайда барбы? Күлкү менен, шат менен тыңдатырган. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды, артта калды. Жылан айлап, су кечкен сайда калды. Жалгалардан гүл терген жайда калды. Ишке тойбой ыр менен таңдатырган. Жалын жашай, жалын жаш, курган жашай, курган жаш. Кайда калды, артта калды. Таш бериткен сендеги жоктун деми, кайсыл топко алып барып коштуң мени? Айрылгым жок, айрылбас акымда жок. Кошпу менин жаштыгым, кошпу менин жаштыгым. Кошпу мени, кошпу мени. Айрылгым жок, айрылбас арманда жок. Кошпу менин жаштыгым, кошпу менин жаштыгым. Кошпу мени, кошпу мени. Чоң рахмат, кол чабуулар болсун Шайлоо эжеге, Шайлоо талантыңыз ташкында, өнөрүңүз өркүндөй берсин. 60 жаш курак жаш азыр дагы эле. Андыктан өнөрүңүз өркүндөй берсин сиз. Ак калпак бактуу аталар, ажарлуу асыл апалар, ак тилек чанган Ноорузда айтылып турсун баталар. Бүгүнкү Нооруз майрамындагы айтылган каалоо тилектериңиздерди Аллахым кабыл кылсын. Куш келипсиздер дагы бир жолу, урматтуу мекендештер, майрамыңыздар кут болсун. Анда эмесе кийинки кезекте биз менен чогуу алып бара турган уулубуз, таланттуулардын ордосу, Тамада борборунун мүчөсү Калмамбетов Мухаммед уулубузду сөз кезегине чакырып алсак. Кел, Мухаммед. Амансыздарбы, ардактуу жалпы меймандар, каракулжалык жалпы туугандар, кутмандуу кушак кечиңиздер менен, бүгүнкү мынакей өзгөчө келип келген Нооруз майрамыңыздар менен. Каракулжа кадыр сенде, барак сенде, Каракулжа каада сенде, салт сенде, улуу жолдо уламалга умтулган, учу зарган уюткулуу калк сенде. Каракулжалык меймандар, маанайыңыздар кандай? Жакшы бир кол чап коюңуздарчы, маанайыңыздар кандай? Шайлоо аке, 60 жаш марекеңиз кут болсун. Жанагы мээреже пальтону өзүңүз эле алып чыгып бердичи, өзүм пальто алып келип койгом беле. Мен ошо берейин деген болчумун. А, подарокпу? Болуп кетишке экен да уже, э? Урматтуу меймандар, көп сүйлөбөйүн, мен алдыңыздарга кайрадан ырчыларды чакырайын. Москва жергесинде өзгөчө аттын кашкасындай болуп таанымал болуп келе жаткан, анын жетекчиси, маданияттын мыкты кызматкерин алган Сагынбай Пазылович жетектеген кайсыл топ? Ким билет? Керемет деп коюңуздар. Алдыңыздарга чакырып алуучу группа, топ десем болот. Керемет фольклордук тобун чакырып алайын, келиңиздер. Сиздерге жакшынакай чыгармаларын аткарып берсин. Сагынбай Пазылович баштаган Керемет фольклордук тобу. Жаман урматтуу кадар, Каракулжа таланттын. Ырысбай атабыз башчы болгон таланттын ээлери. Кара-Кулжада аккан таланттар толтура, ошон үчүн, урматтуу жамаат, урматтуу туугандар, бизде бир эмес, эки фольклорлук топ ушундай чакан тойну болсо дагы ушул өргүлөрүн тартып атат. Мындай эсе, урматтуу жамаат, баарыңыздарга керемет тобунун атынан бүгүнкү майрамыңыздар куттуктап, сиздерге ыр белек тартуулайм. Бар болуңуздар! Азыркы дагы ыр белек биздин алтындай агабыз Шайлообек агабыздын 60 жылдык ырына белек болсун. Ошондой эле дагы бир юбиляр отурат, биздин Биймырза айылында дандак айылыбыз Ишенбектин иниси Бегали деген жигиттин туулган күнү экен, аны да куттуктап коелу. Анда азыркы биздин Кара-Кулжа элинин сыймыктуу ыры «Кара шоро» сиздерге тартуу болсун. Чоң рахмат. Алдыңыздарда керемет фольклордук тобу болду. Урматтуу меймандар, азыр кыскача бир оюн кылалы деп атабыз. Токтогонжо кесиптешим бир оюн сунуштады. Бир кыргыздын жакшынакай муну кыргыздын каадасын, салтын сактаган майрамдардын бири бул Нооруз майрамы. Ошондуктан бул салттан, каададан алыстабай макал айттырайлы деп атабыз. Кыздын үйүндө кыл жатпайт. Кыздын үйүндө кыл жатпайт, кыздын үйдө кыл жатпайт, э? Эжеке, ал жакпаңыздар, жүрүңүз, эже. Сиз ушул макал менен финалга өттүңүз. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Келиңиз. Кызга 40 жерден тыюу. Кызды 40 жерден тыюу, э? Жүрүңүз, сиз да өттүңүз. Эшигин көрүп төрүнө өт, энесин көрүп кызын ал. Эшигин көрүп төрүнө өт, энесин көрүп кызын ал. Жүрүңүз, сиз дагы. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы жигит асмандагы жылдыз. Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Айдаганын беш эчки ычкырыгын таш жарат. Айдаганын беш эчки ычкырыгын таш жарат. Жүрүңүз, кимики таш жарап атат ошондо? Жүрү. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы жигит асмандагы жылдыз. Айтылды. Туулган жердин топурагы алтын. Туулган жердин топурагы алтын. Жүрүңүз, сиз дагы. Азыр мындай кылабыз. Мына жерде мен билем, Аскар Токаевич орусчаны жакшы билесиз, бирок аралашпай турасыз. Анан чын эмес экенин айтып коесуз. Азыр мындай кылабыз. Бирден ошо азыркы айткан макалдарыңыздарды бирден айтыңыздарчы. Ылайда кетсең болчу, көпчүлүгүн тандык. Макалбы? Мага жаман тийишип атасыңар го, байке экөөңөр. Азыркы чыгып аткандагы макалды айтайынбы? Билим алуу ийне менен кудук. Кыздын үйүндө кыл жатпайт. Кыздын үйдө кыл жатпайт. Эшигин көрүп төрүнө өт, энесин көрүп кызын ал. Эшигин көрүп төрүнө өт, энесин көрүп кызын ал. Сиздики? Мен айтпайм, койбойм. Келиңиз. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз, шакылдаган жегени үй чечкенде көрөбүз. Ооба. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы жигит асмандагы жылдыз. Сиздики? Кызга 40 жерден тыюу. Кызды 40 жерден тыюу. Сиздики? Айдаганын беш эчки ышкырыгын таш жарат. Ага, сиздики? Жалаң айымдар жана мен деп өзүңүздү кыйын сезип турасыз. О, ортого отуруп аласыз сиз. Кандай эле? Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Азыр ушул эле макалдарды орусчага которобуз. Москвада жүрөбүз, э? Азыр орустардын элинде жүрөбүз, орустардын жеринде жүрөбүз. Эми бир аз сөзмө сөз туп-туура которгула, маанисине карап дебейм. Бирок ошонун маанисин мындай өзүңүздөрдүн колуңуздардан келишинче аракет кылабыз, э? Аскар аке, сиз калыс болосуз. Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Орусчасы? Учение свет, расцветание, не учение, туман. Тура эле? Кыздын үйүндө кыл жатпайт. Кыздын үйүндө кыл жатпайт. У хорошей воспитанной девочки всегда чистота в доме. О, өтө туура которуп койду. Кол жаап коюңуздарчы. Орус класстан мугалим эмес белеңиз? Окшош экенсиз, э? Окшош экен, айылда мугалимдер болот го, орус эжекелер болот. А, жок, жөн эле коюңуз. Эже, даяр болдуңузбу? Кыргызчасы кандай эле? Ылайды кетсең балчык, көп сүйлөгөн тантык. А, ылайды кетсең балчык, көп сүйлөгөн тантык. Кыйын болсоңуз ушуну которуңузчу. Жакшы атка бир камчы, жаман атка. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Орусчасы? На хорошей лошадь один камчы. Кумут, кашаң атка миллион кунут. Кашаң атка миллион кунут дейт. Сиздики? Все равно, когда переводишь на русский язык киргизские макалы, она искажается. Точный этот не можешь дать. Поэтому приблизительно можем, я могу вот так. Заходя в дом, оглянись вокруг. Если вокруг все чисто, все убрано, все красиво, значит, мать хорошая. Да, на матери смотри и женись на ее девочке. Вот так. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен урматтуу, кадырлуу кара кулжалык туугандар. Баардыгыңыздарды бүгүнкү босогодо турган Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Баардыгыңыздарга ден соолук, талаада жүрөбүз, ынтымакчылык, берекечилик, бейкутчулук, ушундай жакшы жашоодо жашоо. Анан бөлдө кырсыктан аман эсен ушул өзүбүздүн жерибизге кетсек, ошол эң биринчи тилегибиз. Баардыгыңыздар бар болуңуздар, бай болуңуздар. Ушул убакыттан пайдаланып, менин аяшым 60 жашка толуп отурат. Кутман курабыз кут болсун. Жаралып бул дүйнөгө келген күнүң, жодурап эне сүтүн эмген күнүң, жашыңа бир жаш кошуп кубандырган кут болсун бүгүнкү туулган күнүң. Ар дайым ушул силер кош жылдыз болуп жүрө бергиле, Гүлмира экөөң. 80, 90, 100 жаш деген юбилейлерди бирге тосойлу. Бактылуу болгула. Студия торт. Кутмандуу кечиңиздер менен бар жоңуздардын, мына кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен бар жоңуздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Запар эже ушунча элдин башын бириктирип, баягы сүмөлөктү ооз тийгизейин деп неме кылып атасыз. Сизге дагы үй бүлөңүзгө тынччылык болсун. Эмнени ниет кылсаңыздар, баарыңыздар ушу ниетиңиздер кабыл болсун. Туулган күнүңүз менен, мына сиздин эмеңизге канча бут кирсе, ошончо бут кирсин, жаман жакшылыктар болсун. Шәлеке, 60 жашыңыз кут болсун, ака. Ушу Шәлеке, дагы жолу 60 жашыңыз кут болсун. Небереңиздин, чебереңиздин күнүн көрүңүз, күчүн көрүңүз. Ушунча Кара Кулжа атын топтоп отурасыз. Баарын ой тилек баталар сизге кабыл болсун, ака. Анан Асылзат айымдар, сизге да чоң рахмат. Күнүбүздүн кечеси ушул биринчиден Нооруз майрамына ушул кече уюштуруп, Кара Кулжа коом тарабынан Асылзат айымдарын сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына эжебиз кем старший, мен тааный албай атам, бирок сизге рахмат, баарыңыздарга рахмат. Экинчиден, мына Шайлоо ака, сизди, мына эжени Керим аркылуу биз таанып калдык. Сиздин дагы бүгүн туулган күнүңүз экен. Туулган күнүңүз кут болсун. Анан бул жерден дагы бир нерсени айтып кетчү нерсе да, эми баягы бул жерде баягы айымдардын төрагалары чыксын десе, бир эки үчөөбүз чыктык эле, калгандары кичине дем алышты эле бүгүнчү, онда тура түшүңүздөр да. Анан эртең өзүңүздөр жоктоп аласыздар ар бир айылдын эмелеричи. Биз Чалма айылынын төрагасы болобуз, ошонун атынан келип бул жерде кичине ушул эжелерге кичине болсо да салымыбызды кошуп кетейин деп келдик бул жергечи. Анан тойлор тойго улансын. Кутман кечиңиздер менен, бүгүнкү майрамдын күнөөкөрлөрү, баарыңыздарды келе жаткан астыбыздагы Нооруз майрамыңыздар менен куттуктап кетмекчимин. Биринчиден, бул Нооруз майрамы эми биздин коомдун ичинде аябай талкууга түштү, талашка түштү. Бул биздин майрам эмес, бул биздин майрам эмес дегенге окшогон нерселер чыкты. Бирок эч качан унутпайлы, бул Нооруз деген аты башка жактан келсе дагы, бул күн менен түндүн теңелген майрамы болуп эсептелет бизге. Анан дагы бир жолу унутпай турган жерибиз, бул Орто Азияга гана туш келет, 20-март менен 21-мартка. Калган жактарда 19-унан 18-ине, 22-сине чейин уланат. Ошон үчүн буну жаз майрамы катары, мурда ата бабаларыбыз жаңы жыл катары эсептеп жүргөн, ошол катары жаңы жыл катары майрамдап жүрө берели. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен келе жаткан. Анан ошо биздин жаңы жылыбыз менен удабай эле келип калган өзүмүн Шайлоо акамдын туулган күнү менен, 60 жаштык юбилейи менен куттуктап кетмекчимин. Сизге, Шайлоо ака, ден соолук биринчиден, албан алган ийгиликтер, 60ка чыгасызбы, 70ке чыгасызбы, бүгүнкү күндөгүдөй 18 жашка окшоп көрүнүп жүрө бериңиз. Сиздей Бир жарым сааттан кийин жабабыз. Анан качан 4 сааттан кийин ачабыз. Ошол жылыбыз токчулуктун болчулуктун жылы болсун. Ар дайым жакшы күндөрдө жолугабыз.